Кандайсыздар, группалаштар? Заткан эже, сизге терең ыраазычылык. Мен дагы өзүмдүн результаттарым менен бөлүшүп кетейин. Мен дагы ушул трансформация 9 курсуна катышканыма эч өкүнбөйм. Чындыгын айтканда, көзүм көр болуп эле жашап келген экенмин да. Азыр мына ушундай көзүм ачылып, өзүмдү бактылуу сезип отурам. Мен дагы ата энем жаш кезимде өтүп кетип, ушундай жашоого капачылык болуп, таарыныч менен эле жашап келе берипмин да. Төрөсөм деле ошо ата энеме таарынып, капа болуп, бир жакшы нерсе жасасам деле ошо «Эмнеге силер өлүп каласыңар, силер эмнеге мени таштап кетесиңер?» деген эле ошо таарыныч сезимдер мени каптап, анан жашоом дагы, жолдошум менен болгон мамилем дагы ошентип начар болуп, азыр баарына шүгүр, шүгүр, шүгүрчүлүк айтып, баарына ыраазы болуп, ошо ата энем ыраазычылыгы менен кое бердим. Вроде менде баары бар экен, балдарым бар экен, ден соолугум таза экен, мени сыйлап, урматтаган жолдошум маңдайымда турса дагы, ошону көрбөй келипмин да, көр болуп элечи. Азыр мен ушундай бактылуу аял экенмин, ошого ыраазы болуп отурам. Заткан эже, сизге терең, терең, терең ыраазымын, жүрөгүм менен ыраазымын. Мен ушундай бактылуулугумду көрсөтүп койгонуңузга ыраазымын. Сизге ден соолук, узун өмүр каалайм. Ошо жааматыңызга ыраазымын. Ошо мына окуп аткан эжелер, группалаштар, сиздерге дагы терең ыраазымын. Бирге практика жасап атабыз. Ошо партнер эжелерге дагы терең ыраазымын. Менин балдарыма болгон мамилем дагы өзгөрдү, бир туугандарыма болгон мамилем дагы өзгөрдү. Себеби мен үйдө кичинекей элем. Мен дагы аларды башкарып алыпмын да, баарын ордуна коюп, алардын окуун кабыл алып, ыраазы болуп, алардын баарыначы. Сонун результаттар менде. Баарыңыздарга ийгилик, жакшы трансформация каалайм. Ден соолукта болуңуздар. Рахмат.